Ташкентке болгон сапарыбызда жол бою токтоп, Фергана өрөөнүндөгү Кокон хандыгынын борбору болгон Кокон хандыгынын сарайына кирип, зыярат кылып кетүүнү туура көрдүк. Албетте, бул жол бою жайгашкан, ыңгайлуу. Анан дагы бул биздин ата бабаларыбыздын тарыхы. Сарайдын ичиндеги музейлерге кирүү баасы дагы акысыз, арзан гана. Анда эмесе чогуу кирип, тарых менен дагы, хан сарай менен дагы таанышып өтөбүз. Дээрлик 2 кылым бою өкүм сүргөн Кокон хандыгы 1709, 1876-жылдар аралыгында азыркы Өзбекстан, Тажикстан, Кыргызстан жана Казакстандын түштүк аймактарын, Шинжан Уйгур автоном районунун аймактарын өзүнө камтыган мамлекет. Ошол кездердеги кыргыздын чыгаандары Кокон хандыгындагы саясий турмушка активдүү аралашып, чечүүчү ролду ойноп турганы белгилүү. Хан сарайга баш багаардай эле Мусулманкул аталык, Алымкул аталык, Алымбек датка, Шералы хан, Кудаяр хан, Нүзүп аталык, Курманжан датка, Мала хан элеси эске түшөт. Убагында гүлдөгөн падышалыктын кулашы тууралуу «Сынган кылыч» романында кеңири баяндалган. Эң чоң хандыктардын бири болгон Кокон, Ташкент, Чымкент, Тараз, мына Бишкек, Алматы деп эсептеп атабыз го, Кашкарга чейин алып, ушул чоң эмени, территорияны ээлеп турабы. Хан ордонун ичине баш бакканда биринчи эле падышанын кабылдамасына кирүүнү туура көрдүк. Хандын кабылдамасынын эшиги жапыз болуп, 1,5 метрге жетпегени айтылат. Анткени падышага кирип баратканда баш көтөрбөй эңкейүү — бул ошол кездеги маанилүү сый урмат болгон. Бирок ал эшик бүгүнкү күнү сакталып калбай, жаңыча бийик болуп кайрадан курулганын көрдүк. Падыша тактысына отуруп сүрөткө түшкөн туристтер дагы бар. Деген менен бул падышанын чыныгы тактысы эмес, кийинчерээк көргөзмө үчүн жасалган. Азыркыга чейин, мисалы, мына Кокондун орто ченинде кабырлар бар. Бүгүнкү күнгө чейин ушундай надгробный камни деп эметип коебуз. Камни эмес, атын унутуп атам. Чыгып, жердин үстүндөгү кабыр болуп эсептелинет. Ичине сөөктү коюп, жан жака белин жабып, бул жагына кийинки башка үй бүлө мүчөсүн коюп, ортосунан коюп, ошондой уланып кетиле берет. Андан ары сарайдын гареми аталган аялдар жана балдар жашаган бөлүгүндө эски арабалар көзгө түшөт. Чынында хан сарайдын ичиндеги баалуулук, тарыхый буюм тайымдардын басымдуусу сакталып калган эмес. Сарайдын ичиндеги музейлерден дагы падышанын үй бүлөсүнө таандык эмес, ошол кездердеги колдонулган буюм тайымдарды гана көрүүгө болот. Анткени орус падышачылыгы, андан кийин союз мезгилинде дагы башка максатта колдонулган хан ордо ичиндеги буюм тайымдар, тарыхый эстеликтер таланып тонолуп жок болгону белгилүү. Өзбекстанга болгон бул жолку сапарда ар дайымкы туристтик жайларга эмес, Кыргызстандын тарыхына байланышы бар, ошондой эле окшоштугу бар жерлерди көрсөтүүнү туура деп билдик. Мындан улам Ташкент шаарына карай сапар алып, Паркент аймагына келип токтодук. Бул жерде Азирети Али аталышындагы курорт бар. Ал биздин Жалал Абад шаарындагы курортко окшоштугу айтылып келет. Дагы Жалал Абад областындагы курорт, Жалал Абад курортуна окшош Ташкентте дагы жер бар деп көп укчумун. Дал ушул жерди өз көзүм менен көрүп, байкап, салыштырып көргөнү келип отурам. Бул жерде ушул Ташкенттеги булактын суусу Жалал Абадтан айырмаланып, бул жерде беш түрдүү суу чыгат экен, бизде 12 түрдүү булак суусу чыгат. Ошондой эле бул жердин, бул курорттун фишкасы — 1500 жыл жашаган чынар терек. А бирок Жалал Абад курорту менен бул жердеги курортто бирдей эле уламыш айтылат: Азирети Али келип дарыланып кеткен жер, Азирети Алинин кадамы калган жер деп, ал дарыланып, тери ооруларына айыктырган жер деп айтылат. Дал ушул булак дагы адамдын тери ооруларына жана башка ооруларга пайдалуу. Жалал Абадтагыдай эле бул минералдык булактан дагы тургундар идиштерге суу толтуруп кетишет жана булак баардык тери ооруларына даба экени айтылат. Коңшу өлкөнүн бийлиги аталган курорт аймагына кийинчерээк көңүл бура баштаганы байкалды. Өткөн жылдары айланасын кооздоо үчүн ири инвестиция салышкан. Салыштырып отуруп, Жалал Абад курортуна жетпейт экен деп бир кудуңдап алдык. 2-yilda deydi, asosiy o'sha boyagi hassadan qolgan. Азирети Али эс алуу жайынын эң көрүнүктүү бөлүгү ушул чынар терек. Чынар терекке 1000 жыл болгон. Минералдык булак дагы ушул дарактын астынан чыгат. Беш түрдүү даамы бар, аябай пайдалуу. Айланасын кийинчерээк жарыктандырып, намаз окулуучу жай курдурушкан. Hammanglar bitta. Bitta тропинка, ingichka yo'l bo'lgan, kelgan odamlar. Жаз мезгилинен тарта Өзбекстанга кыргызстандык эс алуучулардын агымы күчөйт. Коңшу өлкөдө туризм үчүн эң ыңгайлуу мезгил. Ал эми жай мезгилинен тарта тескерисинче, Өзбекстандан Кыргызстандын Ысык Көл облусуна карай жөнөгөн туристтер арбыйт. Бул жаатта эки өлкө биргеликте кызматташып келет. Роза Акматжан кызы, Адилбек Абдакимов, Ош ТВ.